кутмандуу күнүңүздөр менен урматтуу тез кабар каналынын көрүүчүлөрү кадырман кыргызстандыктар жана мекендештер саламатсыздарбы ассалому алейкум биз жалал абад шаарындагы сатыла турган үйлөрдү көрсөтүүнү улантып жатабыз кезектеги үй жалал абад шаарындагы жеңиш кичи районунда жайгашкан ал үчүн сиздер жалал абаддагы барпы сейил көчөсүнөн загорная көчөсү аркылуу жогору чыгып мүрзөнүн жанынан оңго бурулуп киресиздер тактап айтканда ал куддус мечитине жетпей оң тарапка бурулуп исраил ажы көчөсү аркылуу түз барасыздар биз азыр жалал абад шаарындагы жеңиш кичи районунда турабыз бул көчө жеңиш кичи районундагы высотная көчөсү бул жерге келүү үчүн азыр биз жолду көрсөттүк нагорная көчөсү аркылуу жогору чыгып аль куддус жетпей оңғы бурулуп таштак көчө арқылу түп түз бир километрге жақын жүріп, сол жақтағы мечитке жетпей солға бұрылдық. Мұна ушул көчөгө кирип эле оң тарапты есептейсіздер, 2 екінші қатарда тұрған үйді көресіздер. сыртында сатылат деп жазылып татырат. Бірок бирок высотная көчөсү жогоруга чыгып кетет Үйдің ээси шығып ушул жерде мени күтүп турган экен ассалому алейкум аалейкум ассалам аоба иштериңиз жакшыбы Аллаға шүгүр Үйді сатуға койдуңуз ошондой болуп атат Емнеге сатып атасыз ушу балдарым карыдыңар алып кетебиз өзүбүз жака каяка алып дейді? дейт ошко бала чака оштобу ооба неберелерди еркелетіп жаныңызда болыңыздар деп атады А бұл жерде қанша жыл жашадыңыз Бұл жерде 24 жыл болды жашаған 24 төрт жылдан бері ушул жерде жашадыңыз жақсы <гады> бала чака чоңойду <үшу>? окуду чокуду дегендей ошто жашап атат алардын алдына кетесиз эми аллага <гады> шүгүр кмпирңиздер ооба буюрса мына ушундай бактылуу күндө жашап жаткан экен агабыз агабыз бул бадамбы бадам Қанша жыл болды бұл балэлү 55 беш жыл болду ушулб элүү 55 жыл Сіз сиз жерге үй салғанда бар беле э ошондо бар эле эми чоңоюп ушул жашка жетти мына караңыздар азыр деле түшүмүн береби берет берет деңиз берет аябай ширн да жакшы көчө жакшы көчө экен тынч көчө көрүп турасыздар свет бар көчө шагал төшөлгөн көчө экен кошуналар жакшыбы жакшы Аллаға шүгүр бул высотная көчөсүндөгү алтынчы номурдагы сатыла турган үй биз ушул үйдү азыр сиздерге толук көрсөтөбүз биз менен чогуу болуңуздар биз анда баштадык Бисмилла рахманир рахим куттуу үйүңүздөргө кош келдик келечекте дал ушул үй ушул үй сиздерге насип кылып калышы мүмкүн 20 канча жыл жашадым дейсиз аба 24 жыл 24 жыл өмүрүңүз ушул жерде өттү э канча бөлмөлүү үй бул 3 бөлмөлүү 3 бөлмөлүү үй астында верандасы барбы верандасы бар, ба? бар верандасы коридору бар екен. а, а жериңиз канча сотых жерим беш сотик шаарга карайбыз шаар жалал абад шаарына карайсызда Шағар жаала абад шаарына карайбыз беш сотук ооба мына аурасы таза үй жарқы екен любой адамға киргенде эле жаркыраган жакшы маанайды тартуулаган үй экен көрүп турасыздар жалпы жер аянты беш сотох экен документальныйбы документ, документ мага жазылган Бардыгы жакшы Бардыгы жакшы айланасы бүт тосулуптур дарбаза тур. кирип эле сол тарапты карасаңыздар сырткы ажаткана бар экен бул жерде эмне суу чыгабы суу чыгат биринчи крантыбыз бар ар дайым таза суу чыгып турат экинчи ортолукта крант бар А, жакшы бул жерге спорт аянтчасы тур. турник брус теректер бар экен сол жакка дагы бак даракты көбөйтсө болчудай экен ал эми оң тарапта карасаңыздар огороддун ортасында мынандай бак бар экен а бұл жағыңыз эмне сарайбы э буяк тооккана тоокка тооккананын сарай сарай катта мал кармаса дагы болот көмүр отун сактаса дагы болот баары болот ооба азыр о тоқ, докан короздоруңуз жүрөт го сыртта ооба тооккана экен да азыр тоогубуз

огурцы аябай сонун болот экинчи крантыңыз ушулбу экинчи крант ушул ушундан суу чыгат жакшы анда биз биринчи үйдү көрүп чыгалы үйдүн алдындагы аянт дал ушул аянт өзүңүздөр көрдүңүздөр байкадыңыздар үйдүн алдындагы аянт мынандай жылтыраган стяжка болгон кеңири 5-6 машина баткыдай орундук бар экен сиздер кеңири бул жерде дагы колдоносуздар биз үйдү көрүп чыгалы үйдүн негизги астанасы дал ушул жер козерок жасалған тепкич жасалган үйдүн эшиги ачык турат азыр үч бөлмөлүү үйдү верандасы менен ички шарты менен көрүп чыгабыз бисмиллях рахим ушул үйдү алыңыздар анан келип ушул жерде жашаңыздар бисмилля кирип келдик бул узун коридор екен да он 15 ашык да 15 метрден ашык метрден мына тарапта мынандай сплошной терезелер бар веранданын терезелері бул веранданын сол тарабы болсо көрүп турасыздар кухня катары уюштурулуптур газ электропечка коюлуптур техника коюлуптур ысык суу муздак суу киргизилиптир жер атайын суу кирген эмерек дагы коюлуптур а ә? ооба кир жуучу машина бар аристон койгонсузбу аристон бар аристон бармына көрдүңүздөрбү кухняда бүт шарттын баары бар экен ал эми веранданың оң тарауы төргө чейин дағы уланат екен ұзындығы 15 метрден чоңураак екен. Бұл веранда пол кадимки жығач ескі паркет полдон екен. эми үч бөлмөнү көрсөтөлү верандадан сырткары сол тараптагы бөлме бұл зал ба. конок бөлмесі да ооба конок бөлмөсү жылдан ашық ушул жерде жашап бұл бөлмөдө канчалаган айыл аксакалдарын чакырып той батасын алдыңыз да ооба кудай кааласа пол жыгач екен эмеректер менен жабылған потолок фанера менен жасалыптыр фанера двпдан кыскасы кооздолуп жасалып люстра илиниптир узун туурасын айта турган болсақ төрткө алты жыйырма төрт метр квадрат шыққан ө, зал қонақ бөлмесі екен бұл бірінші бөлме болды емі екіншісіне көңіл бөліңіздер екінші бөлме бұл ортада турат бұл спальныйыңыздар екен да ооба спальный спальный бөлме мына узун туурасы төрткө үч жарым он 13 метр квадраттын тегерегинде чыгат потолок болсо көрүп турасыздар башка бөлмөнүкүнө окшош пол жыгач кадимки спальный бөлмө уктоочу бөлмө экен эми үчүнчүсүн көрсөтөбүз үчүнчүсү төрдө оң тарапта турат бул дагы спальныйбы ооба а бул отуруучу эс алуучу уктоочу бөлмө турбайбы бала небере келсе ушул үйгө киргизесиз кудай жакшы мына күнгөй бет тарапта бир терезеси бар экен узунуурасы төрткө төрт экен он алты метр квадрат чыгат телевизор коюлган пол жыгач бир терезеси бар ал эми бул бөлмөдө печка бар экен печканы жагасыз отту күпүлдөтүп жаксаңыз үй ысып чыгат калаа эки бөлмө жылыйт турбайбы э ооба ичинде духока бар духовка бар наркы спальныйга жылуулугу чыгып турат ооба туура мына көрдүңүздөрбү бул үйдүн эмнеси жакпады бар жагымдуу мына ба? ушундай үйдө колдон чыгарбай алып коюңуздар азыр биз башка шарттарын дагы толук тааныштырабыз мына ылдыйдагы эшиктен бул подвал барбы ооба подвал бар подвал канчалык подвал эми подвал ушул веранда полный ачык веранданын асты полный подвалбы э ооба полный подвал Адам... инструменттин дүнүөңүздүн баары ушул жакта турбайбы бул гобразный экен э ооба гобразный анан бир комнат полный подвал мына веранданын асты узундугу он метрден ашык болгон подвал экен жанагы спальный бөлмөлөрдүн төрдөгү печкасы турган бөлмөнүн ә, атайын подвал экен кыскасы буюм тайымдын баары ушул жакта экен бар экен аны дагы эске алып койсоңуздар болот жер аянтын көрдүңүздөр жалпы жер аянты беш сотых документальный ә, бар экен андан сырткары мынау жерде бир өрүк бар экен кандай көрүк мына көрүп турасыздар бул жагы навес экен а ооба очоккананы даы катырып коюпсузго ооба кафелдениптир чоң казан дагы кичи казан жанында печкасы да бар экен той топурда кыйналбайсыздар бул жерде навес навесте дагы буюрса той топурда ушул жерде кызматчылар катуу кызматты катырышат асты стяжка болгон үстүндө мынандай көп терезелери бар экен сквозняк болып тұрады. суу қандай бул жерде суу аябай жақсы убагында болот еш токтобойт Су, свет бар ойлым ойлонбойбуз жақшы а, мектеп бала бакча дегендер мечитго мектед қо мечит жаныбызда жаныңызда бакча ортоңку айылдын ортосунда айылдын ортосунда ооба мектеп анын ар жағында бір бир маршрут қандай? маршрут 101 маршрутту тынбай қаттап тұрады саат он экиге 12 он гече. қаттайды. 101 қаттайды бир жүз бир каттайт такси тынбай турат такси тынбайт кошуналар жакшы ооба жол кіреміз он эле сом он эле сом он эле сом бул жерде септік септикпи бул жерде септик жанагы кухнядан шыққан сарқынды су ушул жерге кир машинаныкы кухнядан шыққан сулар ушуга топтолот жерге сиңип кетет жерге сиңип канча дейсиз үйдү үйді жыйырма беш деп атам жыйырма беш миң доллар жыйырма беш миң доллар деп атасыз кеме кеми болобу сүйлөшөбүзбү кудай кааласа кудай кааласа а оштон балким квартира же жер же үй дегендей чыгып калса сүйлөшөсүзбү же только накка сүйлөшөм деп турбы жок нак жакшы эле эми мага дагы бир башпана алып берет да балдарым ушу тыйынга кошупчу жакшы демек сиз накка сатасыз баасы жыйырма беш миң доллар кеме бар жалпы жер аянтыңыз 5 сотық бүт документальный документальный аман болуңуз ага рахмат өмүрүңүз узун болсун ден соолукта болуңуз небере чеберелер менен ошко барып бактылуу жашаңыз рахмат мен телефон номерлерин жарыялаймын нөл жети жүз Бұл сегиз он бир жыйырма нөл төрт бул авамдын номери мында işte, да болот номер нөл жети жүз жетимиш ватсап Иштей işte, түз шасаңыздар болот бул чыгарылышта сиздер жалал абад шаарындагы жеңиш кичи районундагы высотная көчөсүнөн мечиттин жанынан сатыла турган дагы бир үйдү көрдүңүздөр жакса сүйлөшүңүздөр эртерээк сүйлөшүңүздөр бул жагы дал жерден жалал абад шаары бүт көрүнүп тургудай экен абасы таза климаты жакшы жер экен андыктан ашыгыңыздар көрүшкөнчө